Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Эшикте погода -20, Москва шаары, 6-январь. Кезектеги сатылуучу автоунаа Шкода Рапид, жылы 2016, механика коробка. Кыска нуска айтып берейин машина жөнүндө. Машина состояниясын көрүп атасыңар. Бир сыйра көргөзөйүн. По кузову бир аз иштер бар. Так, по кузову бир аз жасай турган жерлери бар. А так негизи техника боюнча жакшы, мотор, коробкасы жакшы дейт, целый поехал дейт. Төрт дөңгөлөгү жаңы экен, зимний дөңгөлөк экен. Страховкасы жаңы эле жасалган дейт, бир жылга коштуруп алса болот дейт. Техосмотру 2 жылга бар дейт, лицензиясы 2026га чейин дейт. Сразу отуруп эле жумушка чыгып кетсеңер болот. Салонун бир сыйра көргөзөйүн. Салону, чехолдорун алмаштырып коюш керек экен. Так, астыңкы айнек көтөргүчтөрү электрический, арт жактары кол менен көтөрмө. Мындай ичи жакшынакай эле, бир сыйра химчистка кылып коюш керек экен. Эми пока айдап турганга болот, экономго жарай берет. Пробегин көргөзөйүн. Пробеги 384 000 километр экен. Ай менен жердин расстояниясы 384 000 как раз. Монитору бар, подогрев сидений бар экен. Так, кондиционер бар. А чеги эмне күйүп калган, чеги? Катализаторбу? Чеги күйүп калыптыр. Бунусун да неметип аласыңар, тактап. Күзгүлөрү, регулировкасы электрический экен. Машинанын баасы, а так, вин кодун азыр жазып коем видеонун неме үстүнө. Машинанын баасы 420 000 дейт. Сүйлөшсөңөр болот. Наличкага без вариантов, только наличкага сатылат. Видеонун описаниясында машинанын кожоюнунун номерин калтырам, ошол номерлерге чалып, жазып, машинаны көрүп, соодалашып алсаңар болот. Ошо, ишиңерге ийгилик. Бул видеого комментарий жазып, лайктан басып койгула, бул видео менен бөлүшүп койгула, урматтуу достор. Эгерде ким реклама кылам десе, биздин каналда реклама бекер. Биздин каналга «Подписаться» деген кнопканы басып койгула.